Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен ардактуу угармандар. Ошентип кайрадан жаңы жуманын шейшембисинде сиздер менен адаттагыдай эле ОК радиосунун апалар мектеби уктуруусу аркылуу амандашуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болуп турганыбызга кубанычтабыз. Адаттагыдай эле бүгүн сиздер үчүн мен журналист Асель Кайыпова жана үй бүлөлүк маселелер боюнча консультант психолог Зульфия Абдырасолова кызмат кылабыз. Режиссерлук пультта Канат Алмамбетов. Салам достор, биздин сүйүктүү угармандарыбыз, өзгөчө бизди чыдамсыздык менен күтүп жаткан угармандарыбызга ысык салам. Ооба, ар бир үйгө жылуулук, ар бир жүрөккө тынчтык, ар бир үй бүлөгө ынтымак каалап берүүбүздү назарыңыздарга сунуштамакчыбыз. Ардактуу угармандар, бүгүн биз уул баланын тарбиясы деген теманы талкуулоо алдында турабыз. Өткөн жолку берүүбүздө, эгерде бүгүн дагы ошол уктурууну угуп жаткан угармандар бүгүн да угуп жаткан болсо, биз анда кыз баланын тарбиясы деген темада маек курганбыз. Андыктан бүгүн уул баланын тарбиясы тууралуу сүйлөшөбүз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Анткени бүгүн бизде 4 уул бир кызды татыктуу тарбиялап өстүргөн чоң ата, Жанатай ата, мейманыбызды тааныштыра кетсек, ар өнөрдүн ээси, котормочу, андан сырткары алтын колдуу жыгач уста агайыбыз Жолдош Миназаров. Саламатсызбы, Жолдош агай? Кош келипсиз биздин студияга. Саламатчылык, жалпы салам, кымбаттуу угармандар. Ошентип, ардактуу апалар, биз бүгүн уул балдарды тарбиялоону атанын көз карашында көрөбүз, атанын жүрөгү аркылуу көрөбүз дегендей. Андыктан уул балдарды тарбиялоодо кеңешке, жол көрсөтүп бере турган бир багытка муктаж апаларды биздин толкундан алыстабай маегибизге баштан аяк ортоктош болууга чакырабыз. Суроолоруңуздар болсо бериңиздер, жазыңыздар. Сиздер менен бизди байланыштырып туруучу сандар тынымсыз кызматта. Бизге түз эфирге 0312 91 19 19 сандар аркылуу чыгасыздар. Ал эми WhatsApp, Telegramга билдирүү калтырууну каалаган угармандар үчүн 0705 53 16 64 сандары кызмат кылат. Facebook баракчабыздан дал ушул маалда бизди түз эфир аркылуу көрсөңүздөр болот. Андан кийин кайталап да көрсөңүздөр болот. Ошол жака билдирүүлөрүңүздөрдү калтырсаңыздар болот. Ошондой эле биздин WhatsApp байланыш сандарына билдирүү калтырсаңыздар, эфирдин учурунда окуп, суроолоруңуздарга жооп бергенге аракет кылабыз. Эмесе берүүбүзгө киришсек, Жолдош агай, алгач угармандарга өзүңүз жөнүндө, үй бүлөңүз жөнүндө айта кетсеңиз, ошол угармандар кулак туруп калса керек, мен ошо котормочу деп, андан сырткары алтын колдуу жыгач уста деп айтып жатсам, бул кандай адам болду экен, кандай инсан болду экен деп өзүңүз жөнүндө, үй бүлөңүз жөнүндө айта кетиңиз. Ошол кымбаттуу угармандар, менин атым Жолдошбек, жашым 62-де. Аялым бар. Асель айтып өткөндөй 4 эркек, 1 кыз, неберелер бар, кыздан, уулдан. Жыгач устачылык кылдым, ошо котормолорду. Ушул тема аябай, ушул суроолор аябай бул биздин коомубузга, кыргыз элибизге керектүү, ошого жооп издеп тапчу, кызыктуу суроолор экен. Анан ошого жооп бергенге аракет кылып келип калдым мейманга ушул. Рахмат, убактыңызды бөлүп атайын келгендиңиз үчүн. Чоң рахмат, Жолдош байке, сизди мен аябай сыйлайм. Анан балдарыңыздан улам карап, ушундай татыктуу балдарды тарбияладыңыз. Чоң рахмат сизге. Ушундай үлгүлүү аталардын бирисиз деп айтсам да болот. Анан бир кызыңыз бар, ошол балдардын арасында. Кыздар менен балдарды тарбиялоодо, мисалы үчүн, менин жолдошумдун кыздарга мындай көрсөткөн тарбиясы башкачараак экенин көрөм да, мындай назикирээк мамиле кылат да кыздаргачы. Биз энелер көбүнчө балдарга деле, кыздарга деле бирдей мамиле кылабыз да, мээримибизди бирдей төгөбүз. Анан мен аябай суктанам ушу аталардын балдарга кылган мамилеси. Кээ бир акылман аталар барго, туура тарбиялап, кыздарга назик мамиле кылып, эркек балдарга назик мамиле кылчу жерден назик мамиле кылып, мындай балдарды эркек кылып тарбиялагысы келет да. Анан ушул тарбияда мындай айырмачылыгы кандай, сиздин үй бүлөңүздө кандай мамиле кылдыңыз эркек балдарыңызга, кызыңызга караганда, мындай башкача тарбияладыңызбы? Ушул жөнүндө бир аз бөлүшүп кетпейсизби? Ооба, ушул суроого жооп берерден мурун бул тарбия эмне үчүн керек деп мындай өзүмө суроо бергим келет да. Анан тарбия бул максаты эмне? Биз балалуу болдук, кичинекей болду, чоңойду дегендей убакыт өткөн сайын балдар өсө берет. А биз болсо ошо балдарыбыздын келечеги кең болуп, анан
бактылуу, ийгиликтүү, коомго пайдалуу, бир акыл эстүү инсандардан болуп чыгышын абдан каалайбыз. Муну менин оюмча баардык эле угуп аткан ата энелер жакшы түшүнүшөт. Анткени биз балдарыбыз үчүн жаныбызды бергенге даярбыз. Ошондуктан бул тарбиянын ушу мааниси эмне үчүн керек? Ошол балдарыбыз жакшы чоңоюш үчүн, ийгиликке жетиш үчүн, бактылуу болуш үчүн. Анан кыз эркектин айырмасы деп, анан бул баягы эми мышык күчүк десе айырмасы болуп калат да. Бирөө мышыкча жашайт, бирөө күчүкчө жашайт, бирөө үйдө, бирөө сыртта деп. Анан кыз эркек дегенде экөө тең эле үй бүлөдө жашайт. Менин айтым боюнча, оюм боюнча, түшүнүгүм боюнча жалпы тарбия бар да. Бул жалпы эле кызга дагы, уулга дагы тиешелүү. Анткени кыз деле, уул деле үйдө жашайт, анан жанагы экөө тең эле калпайт алат, кыз деле калпайт алат, уул деле калпайт алат. Башка жаман иштерди экөө чогуу эле жаза берет да, кыз жазаган деле уул деле жазат, уул деле жазайт. Ошол бул жагынан алганда жалпы тарбия да, бул жалпы тарбия. Экөөнө тең эле жалпы тарбия керек. Албетте кызга болсо көбүнчө апалары, эжелери, эгер ошого кыздарга тиешелүү жактар бар да, ал жагын өзлөрү тарбиялайт. Эркекке тиешелүү жактарды албетте атасы. Ага чейинки бул жалпы эле тарбия керек калыптандырыш үчүн. Сүйүү керек, эки кызды деле, Ал эркекти деле сүйүш керек. сүйүү кызга да, эркекке да бирдей керек. Көңүл буруу дагы эркекке да, кызга да бирдей керек. Бул жагынан экөөнү бирөөнү ылдыйраак, бирөөнү өйдөрөөк койгонго такыр мүмкүн эмес. Анткени биз атабыз, ал биздин балдарыбыз, алар инсандар, алар тепе тең. Ошол биздин тагыраак билгибиз келген нерсеси бул болуп атат да. Себеби биз уктуруубузду ушинтип экиге бөлүп койбодукпу? Өткөн жумада биз кыз балдардын тарбиясы жөнүндө сүйлөштүк, бүгүн уул балдардын. Анан балдарды мындай дейинчи, жеке сиз уулдарыңызга тарбияны кантип бердиңиз? Сиз колдонгон мындай артыкчылыктуу ыкмалар ушул жөнүндө айтып бересизби? Ооба, мен көп мактана албайм. Бирок азыркы 62 жашымда, улуу балам 83-жылкы, кичүү 16-да. Бирок мактанып да кетем да кээде. Ооба. Мага ошо жараткан акылмандуулук берген окшойт, көп болбосо дагы. Анткени балдарымды көргөн адамдардын баары кантип тарбияладыңыз, кандай мындай балдар болуп чыкты деп суроолорду беришет. Демек алардын жүрүш турушу, коомго жашаган жашоосу, коомдо көпчүлүктөгү эл арасындагы жакшы экен да, элдер көрүп байкап атышат да. Бул жагынан кичине мактанып кетейин. Анан эми өзгөчө дегенде чын эле ар бир ата, мында бир сөз бар го, ар бир адам өзүнчө уникалдуу деген, Анан ошол сыяктуу эле ар бир атанын өзүнчө методу болуш керек деп ойлойм. Эненин деле. Меники болсо бул тарбиянын, мен ушу жашоо тажрыйбамдан түшүнүп калдым, бул эң туу чокусу, тарбияны иштете турган кыймылдаткыч күч бул өзүңдүн үлгү болорлук жашооң, жүрүш турушуң, сүйлөгөн сөзүң, жакының, эң жакының ким сенин? Биздики аялыбыз албетте. Ага кылган мамилең, андан кийин досуңа, конокторго, коомго, анан жумушуңа, жалпы эле ошо кылган мамилең, үй бүлөгө кылган мамилең, ошо жоопкерчилигиң. Бул мунун баары балдардын алдында эмне жанагы камерага жазылгандан да так өтүп турат. Бала кичинекей кезден баштап ошону көрөт, ошо менен калыптанат. Эгерде мен сүйлөгөн сөзүм, ага айткан акылым мен өзүмдүн жүрүш турушума туура келбей калса, бул нерсе кайчылаш болду, өтпөй калды. Бала жөн эле башын ийкейт алып өтпөй калды, иштебей калды, күчүн жоготуп койду. Ошондуктан бул аталары, энелер үчүн бир топ аябай жоопкерчиликтүү оор, өзүмдөн билем, үлгү болуп жашаш баланын көз алдында. Бирок мүмкүн. Анткени сүйүү, атанын жүрөгүнө сүйүү толот, баласына жакшылык каалайт, ошол сүйүү күч берет. Анан өзгөчө ыкмалар бул бизде бар да. Баланы калп айтканга
калп айтпа деп айтабыз да. Калп айтпа, айткан болбойт. Анан күнөө кылба, тигини жасаба, муну жасаба. Айтпадым беле деп. Ушундай нерсени көп уктум мен. Жашоомдон эч ким жамандагым келбейт. Тажатат кулакка шиш менен сайгандай бул жеме ушунчалык катуу тиет. Анан бул дагы баланын тарбияда, жакшы тарбияда калыптанышына таасир бербейт. Тескерисинче куйма кулак сыяктуу болуп калат да. Ошондо эмне деп мен ойлондум мунун үстүнөн отуруп алып. Кантип мен балдарыма ушул менин сөзүм таасир бергендей болуш керек деп. Жана үлгүнү биринчи жолу айтып өттүм, андан кийинкиси болсо ушул кыла турган иштин, мисалы күнөөнүн ошол иш аракетин анализдеп, анан ошонун оң таасирин көрсөтүп, мындай кылсаң мындай болот, тигиндей кылсаң тигиндей болот деп терс таасирин дагы көрсөтүп, натыйжасын так ачып бере алсаң, бала ойлонуп калат экен да. Натыйжа ушундай турбайбы деп. Анан балага тандоо эркин бериш керек да, өз тандап алат. Негизи менде ошо көрөгөчтүк болуш керек, атада кыраакылык болуш керек. Ошол иш аракет, кандай иш аракет болсо дагы, жаманбы, жакшыбы, натыйжасын ачык айтып бере алыш керек да атачы балага. Ошол эми тарбиянын бир жекече мындай тараптарына өтөлүчү. Кээ бир балдар, кээ бир ата-энелер, апалар болобу, аталар болобу, биз айттык, сиз айттыңыз жогоруда, ар бир адамдын өзүнүн жекече тажрыйба акмалары болот, тарбия акмалары болот деп. Анан кээ бирөөлөр мисалы жумуш жасатканда, балага жумуш жасатса, жасагының, сенин милдетиң бул, жаса деп анан кийин жасадым десе, кыйратыптырсың деген сыяктуу бир мындай балага мактоо иретинде эчтеке айтпаган, же болбосо бул сенин милдетиң, кылсаң колуңа жууп калбайт деген сыяктуу бир эркек болгондон кийин кылыш керек деген сыяктуу сөздөрдү айтып коюшат. Анан же болбосо кылган нерсесин баланын, кээде балдар атасы ата-энесине көрсөтүү үчүн, ата-энесинен бир мактоо сөзүн угуу үчүн, атам ушуну көрсө экен, атам мени менен сыймыктанса экен деген максатта жасаган учурлар болот. Анан ошону байкабай, же болбосо ошого көңүл бурбай, же мактап койсом бул такыр эле эркелеп албасын деген ойдобу, мындай ишине маани бербегендер болот го. Ушул жагына сиздин балдарга, сиз балдарыңызга кандай карайсыз? Мисалы үчүн кандайдыр бир ишти тапшырганда, анын жыйынтыгын көргөнүңүздө, же балаңыз ошол жыйынтыкты көрсөткөндө буга карата мактоо, же болбосо аны шыктандыруу жагы сизде барбы? Же ушундай кылуу туурабы? Мен муну ушу аябай маанилүү суроо да. Биздин эл, биздин коом ушундан аксап атпайбы, чынын айтсак. Ошол жана сен айткандай маани бербей, кандай иш кылса дагы мактанып кетет деп аны кайра эмне экен, анын баарын эле колунан келет да, жасаш керек да деген сыяктуу сөздөр менен баланы суутуп коебуз да бизчи. Бала сууй баштайт, бизден мамилеси алыстайт. Ортодогу бири-бирибизге болгондой таасирлер дагы күчүн жоготот да. Анан башкача болуп калат бала. Кичинекейинен эле биз баланы ушу 200 болгонго үйрөтүп коебуз да. Анан ошого жараша ылайыкташып кетет. Анан ал өсүп отуруп, тамырлап отуруп, анан коомго ал чоңоет да. Ал окуйт, анан балабыз анан кесипке ээ болот, анан иштейт, анан ошол нерсе ошо бала менен чогуу жүрүп эле өзүнүн жемишин бере берет. Тигин баласын карабайсыңбы деп кээде салыштырып да киребиз. Тиги карачы канча акча таап келиптир, тонну үй салып коюптур деп. Анан бала ошо балага окшошусу келет, атасынын мактоосун уккусу келет, көбүрөөк акча тапкысы келет. Анан багыт эмнеге кетти? Баягы материалдык жакка акча тапса эле сонун болот экен, акча тапсам киши болот экен, акча табыш бул биринчи орунда экен деп эле ички дүйнө жөнүндө унутуп калып эле анан ошол жөнүндө ойлоп калат да. Анан эми бизде азыр көп эле проблема болуп атпайбы дүйнөдө? Акча табыш үчүн баары бир чоң үй салып койсо бүттү, жакшы киши, жакшы машина алып койсо эле жакшы киши, анан ал кыйын экен депчи. Анан ушу менен эле келе атпайбы азыр биздин элде? Ачык айтсакчы, ички дүйнө жөнүндө билбейм, азыраак аябай адамдар ошондой болуп калды, коомубузда ошондой болуп атат. Бул сен айткан суроо, ошо берген суроо ошондой да. Мен мындан аябай аксайм өзүм дагы. Мен да ошого аябай жооп издейм. Анан жанагы эле мактоо баланы бир иш берип тапшырып коюу, анан мактаганга аябай аракет кылам, шыктандырганга аябай аракет кылам. Өзүм үлгү көрсөтөм. Эмне үчүн муну сен жасашың керек? Менин көзүмө көрүнүш үчүнбү же мага мактаныш үчүнбү? Эмне үчүн жасашың керек билесиңби? Анткени бул сенин башка эч нерсе бере албай турган, бир нерсе бере турган күч ушул жерде. Кичинекей
жумушпу, бир мык кагасыңбы, бир тактай сүрөсүңбү, же бир апаловка жасайсыңбы, ошону көңүл коюп, аябай дитиңди коюп, иреттеп, тактап, түз кесип, түз сүрүп, анан уруп жасап койсоң, ошол учурда процесс жүрүп атат. Кандай процесс? Сен ички дүйнөң калыптанып атат. Сен келечекте эрктүү, туруктуу, күчтүү инсан жаралып атат. Ошонун уюткусу жаралды. Анткени сен ошо жөнөкөй эле жумушка болбогон жооптуу мамиле жасадың. Ана ошо менен алаксызсың. Мени атам мактайт, мактабай коет деп, ой сени сарсана кылбасын. Атаң сени жакшы көрөт. Ал сөзсүз мактайт. Мактабаса эле көңүл урба. Анткени сен өзүң калыптанып жатасың. Кийин ошо келечекте ички дүйнөсү бай, адамдардын көйгөйүн көрүп жардам бере ала турган адам өсүп чыгыш үчүн ушул майда чүйдө үйдөгү жумуштардан баш тартпай болгон дитти коюп, анан көңүл менен жасай бериш керек. Анан кичинекейден чоң жарала берет деп айтам аябай. Анан балам, менин 16 жаштагы балам аделе эртең менен турбайт, көп эле балдардай эле мамасын какшатат, ой турбайсыңбы деген үндөрү бар. Анан жумуш жасаганда чала бала баягы стөлүн сүртүп кой десе, чала бала баягы майланышып калат. Анан мамасы айта берет, ай жакшы эле сүртпедим беле, мен уга берем. Анан баягы мен ойлоном дегендечи, мен эме деп айтам, ай турбайсың, жазабайсың, мамаң айтып атпайбы десем, анда бул иштебейт. Бул иштебесин мен көрүп калдым, өз жашоомдон көрдүм, силер көрүп аткандай коомдон көрүп атам. Анан мен муну алмашканга аябай аракет кылам да, анан ойлоном, жооп тапмайынча. Анан мен деле идиш жуубайм, өзүмчө 60-га чыгып калсам, анан бир жолу мага ушундай туура келди, мен айтып берейин азырчы. Жашырганда эмне. Анан майлыкты таза жуубай, стөлдүн таза сүртпөй атат, анан мен ойлондум, эмне кылам эми. Мен барып бул пастаны колдонуп көрөйүн. Майлыкты жууп көрөйүнчү, кандай болот экен. Азыркы майлыктар жана пасталарды көп мен түшүнбөйм, бирок ошону үйрөнөйүн дедим дагы. Барып майлыкты жууп, өзүм эле барып чайдан кийин стөлдүн сүртүп, анан идиш аяктарды жууп сүртүп кирдим да. Дегенде эми төгүп чачып алып аттым, идишти каяка коерун билбейсиң. Бирок үйрөнүп кеттим да, бир тазабай эле жасай бердим да. Анан балам келип таң калып карап коет. Дагы жакшы деп папасы жыйнап кетип атса, карап турупчу. Анан өзүм үйрөнүп калдым да, ашыгып. Анан түшүндүрдүм, мына бу дагы дедим, кыздын жумушу десең анда жаңыласың дедим. Эркек бала да тамак ичет. Ал жашайт. Өзүң жашап калсаң кириңди жуушуң керек, тамак ичишиң керек, таза жүрүшүң керек. Анан тазалык баардык адамга керек. Ушул эле майлыктан сенин кандай адам болуп калыптанышың ушундан эле башталат. Эгер ушу аябай мамиле кылып, таптаза кытырта жууп сүртүп койсоң, кетип калсаң, мамаң айтабы айтпайбы? Сен аны караба. Сен өзүңдүн адам болуп калыптанышың үчүн жакшы инсан болуп аракет жасай бер. Ушундан башталат аракет деп койдум. Анан баягы балам эми азыр мына үйдө үйрөндү, аябай кытыратып сүртүп, аябай татып таза кылат десең. Анан айтат, папа, сен чын айттырсың. Мен айтканда кубанып чаласың анан депчи. Ошону чын эле мен кубанып калдым, карачы, таптаза. Эмгиче таза сүртөт, таң калып. Аябай Бул жакшы. өтөт экен. Бул мамиленин тирүүлүгүнөн. Эгер мен башыңды деп жазабайсың, була эле кашакта бересиңби, же болбосо бул кыздын жумушу жасатпа деп койсом, анда деле болот эле, бирок башкача адам болуп калат эле да. Бул мен жеке ушул тажрыйбамдан болду. Мен уят болсо деле муну айтып коеюн. Эч кандай уят эмес, бул абдан жакшы. Көпчүлүк адамдар туура көрбөйт да, 60 чыгып саксайып идиштеп. Эми кыргыз үй-бүлөлөр үчүн бул бир аз өөн көрүнүшү мүмкүн, бирок сиз балаңыз үчүн жакшы жол көрсөтүп койдуңуз да. Балам, мен өзүм турмуштан көп азап тарттым да, мен көп жолду бастым. Анан мен өзүм жашап өткөн нерсе, мен баскан чокту балам бассын, такырга каалабайм да. Мен түшүп кеткен чуңкурга балам түшүп кетсин, такырга каалабайм, мен жүрөгүм жол бербейт. Анан болгон аракетти жасайм. Ошо майлыкта жууп жүрөм да. Бул атанын жүрөгү просто. Үлгү, карачы кандай үлгү. Ооба, эң сонун. Анан дагы бир аталардын мындай тибин байкап менин жүрөгүм ооруйт да. Кээде аталар ошо балдарын үйрөтпөйт. Ушундайлар дагы бар да. Мисалы үчүн машинасы кирдеп калса, ошол машинасын барып машинамды жууп койгулачы деген сөздү айткандан, же болбосо ошо машинасын баласына ишенип тапшыра албайт, тапшыргысы келбейт. Бунун колунан эмне келмек эле деген сыяктуу көз караштабы же кандай. Бирок баланы аягандыктан эмес да бул. Балага ишенбегендиктен, баланы кошо ээрчитип жүрүп үйрөтпөгөн учурлар бар да. Ошондо балдар, сиз мага эмнени үйрөтүп койдуңуз эле, сиз мага качан ишенчү элеңиз деген кийин чоңойгон кезде ушундай сөздөр айтылышы мүмкүн да. Анан ушул ыкманын туура эмес жактарын дагы айтып кетиңизчи. Ата балдарына үлгү көрсөтүш керек деп айтпадыңызбы? Анан
балдарды үйрөтүү, баягы атага тең бала деп коет го, ата менен катар жүрүп ошол кичинекейинен баштап үйрөтүү жагын айтып бериңизчи. Кичинекейинен үйрөтпөй анан чоңойгондо кыла албайт, Талап- ошондо окуса бар бекен деп мынтип кыйкырган аталар бар го. ооба да ушунчалык мен силердин ушул берүүңөрдү апалар мектеби ушу аябай урматтайм да. Анткени ушул биздин кыргыз элибиздин, коомубуздун ушу ички жан дүйнөсүн тирилте турган суроолор болот да бул жердечи. Жооптор болот да. Жакшылап угуп анан ушуга дагы салым кошуш керек. Колдон келишинче албетте үйрөтпөй койгонду мен жактырбайм өзүм. Бирок үйрөтүш кыйын экенин мойнума алам да. Кыйын болсо дагы баягы эле аталык жүрөк менен барыш керек. Анан үйрөтпөй туруп кайра жанагынтип айткан аталарды да билем. Мүмкүн кээ бир жерде өзүм да ошондой ката кетиргендирмин улуу балдарыма, эсимде жок, аябай мактана албайм. Бирок муну мен үйрөтпөй коюп анан талап кылганды такыр туура эмес көрөм. Азыркы учурда да эми крайний случай үйрөтүш керек баланы, ишениш керек. Менин ошо кызым да машина айдаарда, эми кыз баламды деле айтып кетейин. Азыр балдарым деле үйрөндү. Бир балама машина үйрөткөндө чочудум да, айдай албайт. Байкелер үйрөтпөйт. Айдап кеткенде сууга айдап барып келет митип, анан шаарга айдатпай атат, анан жумушка кирип калып машина алгантан дейт. Ана аябай сарсанаа болдум дейт. Бул эми үйрөнбөсө үйрөтүп койбосоңор да жанына отуруп алып анан айдатып жүрдүм. Шаарга айдатып келдим, аны кайра алып бардым. Ал чоңойду азырчы. Азыр 10 жыл болду машина айдаганы. Азыр менден сонун айдашат баардык машинени. Ошол убакта ошентип ичип жүрүп жанына отуруп алып айдаттым. Байкелердин артына отургузуп коюп, анан болгон акылымды айтып, билгенимди айтып, мен шофер болуп иштедим. Анан баягынча эле 1-2 жыл мурун папа сиз ушуну айткансыз деп. Жаныңда отурган жүргүнчү эмне дейт? Катып айдады деп чочуйбу же мен сындайбы, же акырын айдады деп айтабы, же айдаганды билбейт экен деп айтабы деп такыр көңүл бурба дептирмин. Мен айткан сөзүм. Жаныңда киши отурат, сен анын өмүрүнө сен жооптусуң. Сен машинени сен айдап баратасың, сен башкарасың. Демек ошол адамдын өмүрүн сен коркунучка салбай, машинени туура башкарганга бүт көңүлүңдү бур деп ушундай айткан экенмин. Ошону эстеп калыптыр. Анан кийин айтып берип атпай, папа сен ушинтип айткансың депчи. Ошол сыяктуу кылып үйрөтүш керек. Анан кызыма дагы ошо келет, машина айдайм дейт, жумушка папа керек болот, 2 жумуштамын дейт. Анан мен өзүм кичине жалкоолук кылдымбы же ден соолугуна жакшы эмес, анан үйрөтсө тиги инилер үйрөтсүн, байкеси үйрөтсүн десем, же күйөөсү үйрөтсүн десем, алардын убактылары болбой атабы, алар көп меткен жок. Мага эле корголоп келип 5 минут котуп койду машинесин. Араң айдап келиптир, корктум мен. Айла жок калды үйрөтпөгөнгөчү. Выход жок, башка чыгуу жолу жок. Анан кой деп жанына отуруп алдым, анан айдатып, анан кызым айдап жүрөт. Ушул жака чейин айдап келебиз. Ушул жерге бияка машинаны коюп коюп, анан дагы жумушун кылып кайра айдатып кетип, ошентип жүрдүм. Анан дагы бир күн айтат, папа мен тетиги шаардын бир жерине чейин айдап барайын десем, аяка чейин сен айдап бара албайсың, жол аябай татаал деп атат. Эмне кылам деп чыгат анан. Айттым, аяка машинанын 2 дөңгөлөгү батат бекен жолго десем, ошондой жол бар бекен десем, бар дейт, 2 дөңгөлөгү батат дейт. Анда айдап кете бер, барат десем, мен күлүп жүрбөйбү. Сиз айткандан кийин ошол сөз мага кайрат берди да, анан айдап барып келдим, жакшы эле экен деп анан ошо айдап жүрөт. Ушул сыяктуу үйрөтүүдө ушулар аябай маанилүү. Үйрөтүш керек, ооба, үйрөтпөй талап кылганга такыр кошула албайм. Ал аябай кыжыртантат балдардычы. Сиз азыр айтып атсаңыз, ооба, кызыңыз сиз менен көбүрөөк көңүл бөлүп мындай убакыт өткөргүсү келген экен да, күйөөгө тийсе дагы. Могу физикалык мындай балдарды мындай уруп сабоого кандай карайсыз? Мисалы үчүн тарбиялоо десе эле, анан жазалоо десе эле уруп сабап калышат эмеспи? Анан сиз балдарыңызды кантип жазаладыңыз эле? Жаза деген өзү эмне? Жаза деген сөзсүз түрдө эле уруп сабаш керекпи? Көп учурда балдар деген эмне үчүн уруп атканын атасы, эмне үчүн жазалап атканын билбей деле калышат балдарчы. Жазалоо деген бул эмне? Сиздин көз карашыңыз боюнча балдарыңызды кантип жазаладыңыз эле? Жазалоо негизи керекпи? Ошол жөнүндө айта кетсеңиз. Жаза бул адамдар түрү басып жүрөт. Эми мүмкүн ал чоң кызматтадыр, акчасы бар, баягы сырткы кебетесинен карасаң аябай сонун инсандыр, бирок ички дүйнө кандай абалда? Ал жараланганбы, тирүүбү? Бул ошо биздин жанагы жазадан башталат да адамдынчы. Ал башка коомго кандай мамиле кылат, иштеген кызматына кандай мамиле кылат.
өзүнүн кызыкчылыгын көздөйбү же жалпы элдин кызыкчылыгын көздөйбү, бизге аябай жакшы да. Эгер биздин балдар элдин, коомдун жалпы кызыкчылыгын көздөп кетсе, биздин жашообуз оңолот эле, бир топчу деңгээлибиз да көтөрүлөт эле. Бир топ көйгөйлөр чечилип калат эле, баары болбосо дагычы. Биз көп сыздабайт элек да. Анан айткан жаза биздин мамилебиз ошол өнүкпөй, өспөй калганга толук себепкер да. Жаза деп, жазаны аябай кылдат кылбаса уруп сабаганга такыр кошулбайм. Мен балдарымды катуу уруп сабаганым эсимде жок, балдарым да эсимде жок негизичи. Алар айтышат, папамдын сөзү эле дейт да, октой болчу дейт да. Сөзү менен айтканда эле биз түшүнүп калчубуз. Папамда сүрү бар аталык. Мындай айтып атат, бирок биз угуп калабыз. Өтүп атат да, таасир тийип атат. Муну мен түшүнөм, эмне үчүн изилдеринде мен эмне кебетем деле. Баягы башка кишилердикиндей өзгөчө особый деле менде мындай сулуулук жок. Эмне үчүн андай болуп атат деп көрсө, жанагы мамиле. Балдар менен үйрөтүп, күнөө кылып атса, жаман иш кылса натыйжасын айтып берип эле кетип калып, тандоо эркин берип жүргөн убакта биздин мамилебиз түрү ойдон турат да, катнаш болуп атат. Жана проводдон ток өтүп иштеп аткандай эле биздин мамиле иштеп атканда, анан айткан сөз дагы жугуп кетип атат да, алар кабыл алып иштеп кетип атат. Авторитетиңиз бар балдардын алдында. Кадыр Барк, ошол Кадыр Баркты жанагы биздин үлгү болуубуз, анан кылба, тигини жасаба дебедим беле деп жемелей бербей, үлгү көрсөтүп, башка метод издеп, бала менен мамилени, байланышты үзбөй жүрүш да. Бир жолу бир жака барып келсем, көпкө командировкага, үйгө келсем, бүт мусор толтура, тияк кир, бияк кир тазаланган эмес. Анан ачууландым. Азыр баарын чогултуп туруп айтайын азыр. Барчы канча жакшы болсун ушул эми деп, анан бир кезде кайра ойлондум, ошо замат токтоп, мен муну айтканда эмне болот анан? Азыр мен катуу көбүрүп чыгарып айтып жемелесем, андан камчы илешип калабыз. Кой, мен бул мусорларды албай койдум деп, ушу мусор үчүн урушуп, анан балдардын жүрөгүнө мусор толтуруп салганда болбойт экен деп, анан башкача айтайын деп токтолуп калдым да. Ушул сыяктуу адам өзүнүн, биз эми карып калсак эле, 60 чыксак эле баарын билебиз, көрөгөчпүз, биз окуп үйрөнбөшүбүз керек деп айткандан алыспын. Биз ушундай абалдар келген сайын үйрөнүп турушубуз керек окуп. Баягы бир сөз бар го элде, кылым жаша, кылым үйрөн деген, Анан ошол сыяктуу эле ушундай жаза келерде дагы ойлонуш керек. Бул жазалайынбы депчи. Мен жазалаган эсимде жок, бирок мындай түшүнөм. Мамасы жазалайт. Мен да чыбык менен жазалаган убагым болду. Анан мен эмне деп түшүндүрдүм? Мен айттым, мына бир жолу айттык, сүйлөштүк, болбой калды. Экинчи жолу айттык, эскерттик, болбой калды. Бул үчүнчү жолу болуп калды. Эми бул жерде алыңар келбей калды муну оңдогонго. Силерде күч жок оңдогонго. Мен түшүнөм, менде күчүм жок. Күчүбүз жетпей калды. Ушундай учурда колдонуш керек экен жазаны. Бул жаза жардам берет экен. Эт тызылдап, ооруп ачышса, бул адамдын ушундай жазадан ошол ишти кылбай койгонго кандайдыр күч пайда болот окшойт балдарым деп жазалаганга туура келген да, эсимде. Сүйлөшүп, айтып берип, ооба, сүйлөштүк. Ооба, баарын көмөтө чогуу эркек балдарды эми алар күрөшүп, күрсүлдөп чоңойгон балдар күчтүү да, күчтөрүнүн кайга чыгаганын билишпейт. Моюндарын толгошуп, улуу кичүүсүнө карабай күрөшүп, анан бирөө ыза болуп калды да. Дайыма ошондой да, дүгү анан баягы күрөштөр тасылдап, дүгү анан баягы улуу кичүү үчөө болсо, анан бир жерде улуулуктар сыйланбай калат да, күчтүүлөр чыгып атат да. Улуу байкесинин моюну толгоп атса анан жакшы болбойт го. Мен ага карап тура албай калдым да. Мен көп айттым эки жолу, бул деген туура эмес. Улуу байкени сыйлап мындай күрөш жер бар. Спорт зал бар, досторуң бар. Байкеңдин моюну толгогондо десем, күчүккө салып кайра дагы ушинтип күрөшөт да, күрөшүп кармаша кетишет чоңойгон балдар. Эми ал чоңоюп калган учурда болду. Анан сойлук окшогон чыбык кызын алып, анан үчөөнү комнатага киргизип, анан мама саратып айттым, мен жазалагым келген жок эле, мен жазалаганга дагы колум барбайт. Мен көп мага бул удовольствие алып кел, мага алып келбейт. Мен ыраазы болуп кубанбайм мындан. Мага оор болуп атат, мага кыйын болот. Бирок мен силерди жакшы көргөндүктөн, боореки кармаш токтош үчүн мен жазалайм. Бул улуу деп айткам деп түшүндүрүп айткандан кийин жазаладым. Бирок ошондон кийин толгобойт моюндарын. Кармашпайт. Таң калышты, анда мен канча жыл өттү? 10 жылдан ашык убакыт өттү. Мен баса белгилей кетким келген нерсе бул болуп атат да. Эркек балдар деген таяк жеп эле чоңойот, эркек балдарды катуу кармаш керек деген көз караш бар го. Анан ошол нерсенин мындай кээде чеги билинбей калат да, кайсыл жерде
ошонун чеги, эмне колдонуш керек, чыбык колдонуш керекпи же сойыл колдонуш керекпи дегендей мындай эч ким чектүү койгон эмес да, туурабы? Анан кээ бир аталар ушундай ачуусу келгендиктен агрессияга катуу берилип кетип, ошол керек болсо чоң таяк жыгач сынып кеткичекти сабап салган учурлар болот. Бул өзүн токтото албай калган агрессия, бул жаза эмес, бул агрессия, бул мындай айтканда зордук, зомбулук, балага күч колдонуу. Ушундай учурлар көп колдонуп келет да, баягы. Анан эмне десе, мен атаңмын, мен сени сабап койсом эчтеке болбойт. Анан башка бирөөлөр да айтат, эми атасы сабаптыр, эмне болмок эле, атасы деген ошентип какыс кукус кылып коет депчи. Бирок эгерде ошол көрүнүш үйдө аябай көп кайталанып атса, бул кийин баланын өзүнүн жашоосунда дагы кийин кайра ошондой тескери агрессияны ата энесине көрсөткөн учурлар болот экен. Жакында бир угарман аял менен, келин менен сүйлөштүм. Ал айтат, менин үйдө 2 кайным бар дейт. Кичүү кайнымды атам аябай кичинекейинде аябай катуу жазалап, уруп, сабап, керек болсо ошол чапкан нерсеси сынып кеткичекти ушундай күч колдонуп сабачу экен дейт. Анан азыр ал балдар чоңойду дейт. Бирок үйлөнүшө элек. Анан мен ал үйдө жалгыз келин менмин дейт. Анан кээде үйдө апам менен атамдын, кайненем менен кайнатамдын ортосунда бир мындай келишпестик чыр пайда болуп кетсе, ошол кичүү бала тура калып, ошол силердин ушундай урушуңардан тажадым, мен ушундай агрессиядан тажадым деп үйдөгү терезени болсо терезени талкалап, идишти болсо идишти көңтөрүп, эшикти болсо эшикти талкалап ушинтип туруп анан чыгып кетет дейт. Ал чоңойду, бирок аны мындай эч ким азыр токтото албай калды. Бир нерсе десе, силер мени тажаттыңар, силер мени кичинекей кезимден баштап ушундай көрүнүштү мен көрүп келатам деп айтат дейт. Анан мен ошол нерседен жүрөгүм калып бүттү дейт да, баягы келинчи. Анан ушунун аябай туура эмес экен, негизи атанын балага мындай мамиле кылганы туура эмес экен депчи. Анан сиз да айта кетсеңиз, ушул агрессияга алдырбаш үчүн эмне кылыш керек, же болбосо агрессияга баягы чыбык менен жазалоо кайсы жерге чейин туура да, анын чеги кайда деп ойлойсуз? Сиз ушул мындай көз карашыңызды дагы да бекемдеп айта кетсеңиз деп атам да, баягы ата катарычы. Бул агрессия туура эмес деген ата катары көз карашыңызда. Агрессия такыр туура эмес да. Агрессия деген бул баланы сүйүп жазалоо эмес, жакшы болсун деп. Просто өзүнүн жинин чыгарып алуу да, адамдын ичиндеги. Адам ички дүйнөсү туура эмес абалда анан толуп кеткен ошо жин. Анан шылтоо табат да, анан ошо жинди чыгарып атат да. Бул аябай өкүнүчтүү. Тилекке каршы канчалык өкүнүчтүү болсо да биздин жашап атат. Баары ушундайлар. Бул такыр туура эмес да. Бул балта чапкан, тамырга балта чабылган нерсе. Бул жеке эле үй бүлөгө эмес, атасынын өзүнө кол көтөрөт, ооба, ошол өзүнө өтөт. Андан да жаман жагы, бул коомдо да ошондой иштерди жазалат. Башка бирөөнүн татынакай тартиптүү, тарбиялуу балдарына дагы ошол бала бар, ошондой эле агрессия көрсөтүп, ошондой эле запкы жегизип, анан өзү да запкы жеп, түрмөдө отуруп, эмне деген окуялар болуп атат, кызала качуу, кыздордукта эмне каяктан чыгып атат. Ошол агрессия, ошонун башталышы, чыгарышы ошол калыптандырат да адамды. Жаныбарга жырткыч кайдан пыстайт. Өтө коркунучтуу нерсе, жаман нерсе. Баланы тарбиялоодо коомго жараша өсүш керек. Анын чеги эмне? Чеги менде чеги ошол. Эти оорудубу? Мына 5 жолу чабайын, 5 жолу чаптым чыбык менен. Эти оорудубу? Кызарды көзүнөн жаш чыгып кетти. Чеги ошол. Өзүң да жүрөгүң ооруп кетти. Ошол эле да токтойсуң да. Анан көбүнчө сүйлөшүү, маектешүү, жанагы бири-бирине болгон байланыш өчүп калбаш керек да. Сөз деп эле калп эле макул болуп, анан тиги сөз таасир бербесе, анда пайда болбой калат. Менин ошо кичүү уулум менен ошо мамилени аябай түзгүм келет. Переходный возраст дегендер бар, айтат элдерчи. Кыйын болот деп айтат. Анан мен дагы аялым 42 жашында төрөп калды. Муну кантип тарбиялайм мен карып баратам эми деген сарсаналык болду. Бирок кичинекей кезинен баштап чогуу болдук. Залда чогуу ойноп жүрдүк, самолетти чогуу учурдук, футболду чогуу тептик. Эмче күлүп калат, футболду аябай жакшы ойнойт. Папам үйрөткөн, атасы үйрөткөн буга футболду деп ойной берчүбүз. Анан жакын болду, сүрөт тартып берем, бул сүрөт тартып бер, тиги сүрөт тартып бер деп менде баягы. Анан чоңойду, экөөбүздүн баарлашыбыз үзүлгөн жок. Кийин дагы азыр дагы ошо суроолорун айтып келет, көйгөйлөрүн айтып келет. Анан чогуу чечип сүйлөшкөнгө аракет кылабыз. Байланыш бар да. Ошо айтайын дегеним, сүйлөшүү да. Агрессия такыр туура эмес. Сүйлөшүү бул ошондон чыгыш жолу агрессиядан. Мен дагы ичиме буктолбойт, анда ичине буктолбойт. Өкөлөп, чогулуп анан издейбиз да.
азыр көп да булактарчы, китептер бар, интернеттер бар, турмуштук тажрыйбалар бар, аябай көп. Жөн эле биз ошого убакыт таппай калабыз, таппай калган сөз каалабай калабыз. Каалабаган сөз баягы какой-то убакытта биз аны кайдыгер карап, жана сен айткандай, элдин бадары тигинтеле жүрбөйбү, эмтеле жүрбөйбү деген сыяктуу. Эмне болмогула, эркек бала тигинтет деген кулабыбызга сиңип калган элдин арасындагы туура эмес ушу добуштарды чогултуп алабыз да, ошо менен өзүбүздү тактап коюп жүрө беребиз да, анан жаңылып калабыз. Кийин эсибизге келгенде кеч болуп калат. Сүйлөшүү, мамилелешүү агрессиянын чыгыш жолу. Агрессияны такыр кубаттабайм 100%. Эми ушул эле жерден кайрадан бир мындай суроо туулат да. Анда эркеликтин чеги каерде болуш керек дегендейчи. Кээ бирде балдар баягы жалгыз бала болот дегендей, жалгыз уул деп көзүн караган, же болбосо кичүү эркем деген кыргыздарда көп болот эмеспи? Көкүрөк күчүгүм дегендей. Анан аталар ой, менин шефим ушул, менин кожоюнум ушул, мына мен ушул баланын колунда калам, ушул бала эмне десе ошондой болот, мен акыры карыганда ушул баланын колунда калам, же болбосо жалгыз уулум мени бага турган ушул, ошондуктан мен ушунун баардык каалоолорун эмне десе оозунан чыкканын аткарам. Машина алып бер десе машина алып берем, каяка барам десе уруксат берем, деле эч нерседен тыюу салбайм деген дагы тарбиянын түрү болот го. Баланын ашыкча көзүн кароо, же болбосо баланы ашыкча эркелетүү, өз дегенин аткартуу. Ушунун кесепеттери, пайдалуу жактары болсо кандай деп ойлойсуз? Укмуш суроолорду таапсың. Себеби жашоодо кездешкен биздин угармандарыбыз байкалат да, баягы ушундай суроолор негизи эми биздин Үй бүлөлүк Окей радиосу ушул максатты көздөйт го. Үй бүлөдөгү маселелер, кандай көйгөйлөр болуп атты экен дегендей биз угармандарга суроо беребиз, анан пайда болгон суроолордон улам да. Аябай жакшы, аябай баалайм мен. Рахмат. Бул мындай кыргызчасын кандай деп айтат билбейм, глобальный маселелер да аябай чоң биздин коомго керектүү. Эрке деген бул сөздүн мааниси, бала эркелейт ооба. Ал эркелетпе деп айтпайм. Азыркыга чейин менин уулум келип 16 жаштагы, келчи ата кучактап коеюн деп, кучактап куушурган аркамды кырсылдатып берет да. Анан массаж жасап берейин деп келет, байланып турат да. Жасабай эле койчу, чарчадың десем болбойчу, массаж жасап берет. Бул эркелик деген ушундай эле да. Анан эркелик дегенде мен анын каалаганын сатып берип, каалаган сөзүн аткарып, анан жанагынтип мактоону эркелик деп айта албайм. Бул терең ойлонбой жасаган иш аракет да. Ооба, адам баласына жакшылык кылгысы келип атат, бирок ошол жакшылыктын ордуна ал тескерисинче баланы бузуп койчу мамиле алчы. Бала көтөрүлө баштайт, ата энесин сыйлабай калат алчы. Мага баары мүмкүн турбайбы дейт. Анан ал өзүн өзү тарбиялоо жагын тыштап коюп туруп эле бекер нерсеге умтулуп, баягы мага эмне керек деп издеп калат. Мен эмнени алсам экен дагы депчи, эмнени берем деген процесс иштебей калды. Мен коомго эмнени берем, мен адамга кандай жакшы нерсе бере алам, кандай жакшы мамиле кыла алам, мен кантип пайда келтире алам деген токтоп ал өчүрүп салды. Анткени бул баары жакшы, мен кичинекейим, баарын кылып берем деди да. Ал уже алып эле туруш керек да, даяр окаткачы. Бул мен туура көрбөйм да. Ардактуу угармандар, угуп жатканыңыздар Үй бүлөлүк Окей радиосунун Апалар мектеби уктуруусу. Бүгүн биз уул баланын тарбиясы деген теманын айланасында сөз кылып жатабыз. Уул баланын тарбиясы кыз баланын тарбиясынан эмнеси менен айырмаланат, же болбосо кызга карата башкача мамиле, уулга карата башкача мамиле керекпи? Балдарды жазалап жаткан учурда адамдын, атанын максаты эмне болуш керек, же болбосо жазанын кандай туура түрү барбы же жокпу, кандай учурда жазалоо туура эмес болуп калат деген сыяктуу мына ушундай уул баланын тарбиясына байланышкан суроолорду мейманыбыз менен биргеликте талкуулап жатабыз. Биздин бүгүнкү мейманыбыз ар өнөрдүн ээси, котормочу, андан сырткары алтын колдуу жыгач уста Жолдош Миназаров агайыбыз мейманда. Андыктан суроолоруңуздар болсо, биздин байланыш сандары дагы да иштеп жатат. Андыктан суроолоруңуздарды берсеңиздер болот, убакыттан пайдаланып СМС билдирүүлөрүңүздөрдү калтырсаңыздар болот. 0312 91 19 19 сандарына түз эфирге чалыңыздар. Ошондой эле 075 53 16 64 сандарына
WhatsApp жана Telegramга билдирүү калтырсаңыздар болот. Facebook баракчадан бизди дал ушул учурда түз эфир аркылуу көрсөңүздөр болот. Кайрадан кайталап да көрсөңүздөр болот. Кайсыл баягы мүмкүнчүлүктөрдү болбосун колдонуп, өзүңүздүн каалоо сунуштарыңыздарды, эгерде суроолоруңуздар болсо, аларды жазып биз менен дайыма байланышта боло бериңиздер. Биз маегибизди улантабыз. Жолдош байке, балдарга дагы ишенимдүүлүк көрсөтүү өтө маанилүү болуш керек, өзгөчө эркек балдарга. Ушул жөнүндө кыскача айтып бере аласызбы? Балдарга ишеним көрсөтүү бул мен жана айтып өткөндөй, бул тандоо эркинен ажыратпоо. Мен билем, ооба, бул жол жакшы экенин мен көрүп турам. Анткени мен 60-ке чыгып калдым да. Балам ал жолду басып өтө элек, анан билбейт. Анан мен аны тандоо эркинен ажыратып элем. Мына мен билем, бул жөнгө түшүп моуну жаза дей берсем, мен эркинен ажыратып койдум да, ал ишеним көрсөтпөй калдым агачы. Мен баскан жол менен басып атам. Анан ошол иш аракеттин, ошол жолдун оң тескерти натыйжасын айтып берип эле, эми тандоо сенде балам. Сен келечегиң сенин колуңда. Мен Кудай эмесмин. Экөөбүздүн Кудайыбыз бар. Биздин үстүбүздө Кудайдын көзү турат. Анан ал ошо биздин өз алдыбызча жашашыбызды каалайт, өз жолубуз менен жүрүшүбүздү өзүбүз тандап алышыбызды. Тандоо эрки ушунчалык маанилүү да бала үчүн. Анан ал ойлонот анан. Жана мен айткандай ошо ойлонуп атып эле, анан биз ошо туура чечимге келип калчубуз депчи. Мунун баягы бир жолу ошо мен дагы бир уулум дагы ошо жүрүп бир жолу кыз ала качып келели деп досторум келиптир дейт, сасынып алдым, жүрөгүм зырт деп. Эми эмне кылат эми деп. Кетти. Эми кетти го депсем, бир кезде кайра келиптир. Эмне болду десем, кетпей калдым десем. Жок, кетирбейдим, андайга барбайм мен деп. Спокойно, мен аны барба деп урушкан жокмун, тыйган жокмун, кыйкырган жокмун. Мурун айтып бердим. Кыз деген мындай нажик нерсе, кыз деген бирөөнүн баласы. Аны ала качып кетүү бул такыр эле мыкаачылык болот. Бул айбанчылык болот. Муну ошо түшүнгүлгө да кирбесин деп көп сүйлөшчү чайчып отурганда. Анан таасир тийип анан жок деп анан калып калыптыр бул. Анан ишеним көрсөтүү аркылуу ошондой бир жемишке жеттим да. Эгер мен аны болбойт деп эле айта берсем, түшүндүрбөй күчкө салчы. Кетип калат элем машина кетип алып. Көбөлөшүп жүрүшпөй досторум менен. Ошол сыяктуу көп эле нерселер бар, анан азырда эсиме келбей атат. Биринчи айтып берип, сүйлөшүп, балага бул туура эмес экенин айтып берип, анан кийин тандоо эркиндигин берип коюу, ишенимдүүлүк көрсөтүү. Бул балага көрсө аябай таасирин берет турбайбы, эркек балдарга? Укмуштай таасирин берет. Сиз айтып атсаңыз, мен азыр бир Үлгү Насаат аңгемени эстеп кеттим да. Атасынын 2 уулу болот экен да. Анан кичүү баласы менин мурасымды бер ата, мен өзүм алам дагы акчаны, өзүмчө барып жашайм дейт го. Анан кичүү баласына бүт мурасын берип койгондо, кичүү баласы мурасын алып алып, анан башка өлкөгө барып ичип жеп, мурасын баарын түгөтүп, ойноп, күлүп, анан достору да ошончо көп болот. Анан бүт баары түгөнгөндөн кийин баягы достору жок, эмне кыларын билбей анан чочко кайтарып калат эмеспи? Анан ошо чочко жеген тамакка да ыраазы болуп, эмне кыларын билбей, акчасы жок, кыйналып, анан чочко жеген тамактарды жеп калганда эстейт эмеспи? Мен атамдын кулдары, атамдын үйүндө иштеген адамдар дагы мынтип тамактанышпайт, алар менден жакшы тамактанат, кой мен атама барып кечирим сурайын деп келгенде, ошол атасы мурасын баарын түгөтүп койсо дагы, барып жаман иштерди кылса дагы, бирок атасы ошол баласына ишенип ката кетиринге мүмкүнчүлүк берди. Мындайча айтканда, баласына атасынын сүйүүсү ушунчалык. Мен ошол Үлгү Насаат аңгемени окуп алып аябай таң калам да ошол атагачы. Жемелеген жок, эч бир жемелебестен менин уулум келди деп кайрадан тосуп алып, сүйүп, анан ката кетиргенге мүмкүнчүлүк берди. Анан кайра эле сен ката кетирдиң, эми сага ишенбейм деген жок. Кайра эле ишенимдүүлүк көрсөттү да. Сиз айтып атсаңыз, мен ушул Үлгү Насаат аңгемени эстеп кеттим. Ооба да, рахмат, аябай сонун аңгеме. Ошо мамиле ачык бойдон калды. Бала менен уулдун ортосунда экөө ажырашып дүйнөсүн алып кетсе деле, бирок жанагы көрүнбөгөн мамиле ошодон калып калды. Ата ошону сактап кала алды да. Урушуп талашып, мен экинчи менин бетимди жүзүңдү карабайм, сен мына кетип калдың, тие албай калдың деп, жосо бербей туруп эле заставить этип иштетип койсо болот эле да. Бизде ушундай эле болуп атпайбы? Ошо өмүр бою камчы менен ай жаза, болбойт, аяка барба деп эркинен ажыратып коет эле баланчы. Тандоо эрки жок кылат эле, анан кандай инсан болуп чыгат? Бул жерде акылмандуулук, ал жол берди ичинде ката кылганга. Өмүр бою кемсинткен жок, Өмүр бою кемсинткен жок. Сен менин балам эмессиң, мен уят кылдың деп да айткан жок. Мындай окуя дагы менин практикамда окшош болгон да. Менин бир уулум да ошо алыс жерде иштеп келип, акча таап келип, жалтыраган сонун машина алды, жапжаңы.
анан бир жерде окуп атат, анан айтабыз эми биз айтабыз да тескери жака баспа, аракет кыл деп, ушундай сүйлөшүүлөр көп болот. Анан бир күнү болбой эле машинесин айдап суунун жээгине барып, жанында бир кыз менен сууга кирип кетти. Анан ал аман-эсен чыкты, көтөн Кудайга рахмат. Өлүп калса эмне болот эле, чөгүп кетип өлгөндөр көп, терең суу. Аябай эле катуу күнөө болду да. Мен укканда аябай жаман болдум. Анан келип анан ошо мугалимдерине сүйлөштүм, жетекчилерине сүйлөштүк, отурдук. Бул эми азыр ушундай окуя болду дүйнөдө, мындай окуялар көп болот. Эми силерди мен эчтеке деп окутуп, эчтеке деп айта албайм. Бир нерсе айтам. Убакыт деген бар. Ушул азыркы мен ушу баламдын кылган ишине кандай мамиле кылсаңар, ошондон анын дагы келечеги чечилип калышы мүмкүн, ошого байланыштуу кылганда болуп калышы мүмкүн. Эгер туура мамиле кылып кечире алсаңар, анда силер дос табасыңар, кийин дос болосуңар деп аракет кылгыла деп ошол сыяктуу кечирим сурап айттыңыз. Айттым. Сүйлөштүк көп. Анан бирөө айтат да, ошол жерде бир бала, мугалим бала окуп отуруп, анан тигиндей барып көзүнөн жаш чыгыптыр, мындай эми ушундай аталар бар экен деген сыяктуу. Анан балама мен бир ооз айткан жокмун, бул эмне дегениң жок, просто ончукан жокмун. Айтканда эмне, мен айтып, мен канча күнөө кылдым, мага канча айтышты. Анан оңолгон жок, мен отурдук тереңдеп кеттим мен. Тереңдеп кеттим. Айткандай жок. Ал өзү эле абери соттоп, кыйналып, жүрөгү ооргонго чейин барып жүрдү. Анан азыр башка киши, азыр аны тааныбайм. Азыр англисче билет. 8 жыл иштеп келдик, Грецияда. Азыр мен андан көп кеңештерди алам. Анын инилери андан кеңеш алып, Мирбек байкем башка киши болуп калган так. Ой, айтып едим, кечирип койсун эми атындагы. Анан ушундай бир окуя кыскартып айттым. Анан мында менде жемелөө жаза болгон жок эчтеке. Тескерисинче кызым келип айтты, ата поддержка кылалы, тигинтели минтели жардам кылалы деп. Ийине байкеси болуп, эжекелери болуп, анан жардам кылып, машинесин восстановить этип, аны кийин айдап жүрдүк. Кийин сатылып кетти, убакыт өттү. 10 жылдан ашык убакыт өттү. Ал башка киши болду азыр. Ооба, өмүр бою баалуу саба калды, Ал чындап эле. адыраак айтып кереги жок. Ал таң калышты, бул өзүнчө керемет. Ушундай жанагы мамиле, тирүү байланыш, ата менен ушундай сүйлөшүү, күчкө салбай, жемелебей, диктовать этпей момундай кылыш керек деп, тандоо эркин берип, анан иш аракеттерди натыйжасын ачып берип туруп, атанын эң чоң милдети, анын жемиши укмуштай болот экен. Азыр силер мектепчи атып мен өзүм ойлонуп отурам. Ошо окуу эсиме келди. Демек ката кетиринге мүмкүнчүлүк бериш керек экен балдарга дагы, ошол ката аркылуу үйрөнөт. Тигиде катаны сен тыйып салсаң деле кетет, тыйып салбасаң деле кетет. Ката дайыма жүрөт. На ошибках учится деп орустар айтып коет да, катада үйрөнөт экенбиз да биз. Туура айтасыз. Ошол чындап эле мындай жашоодо мындай го, адам сөзсүз бирөөнүн кемчилигин издеп гана турат, анан адам баласынын күнөөкөр табиятына ушул нерсе мүнөздүү, Ооба да. Кемчилигин издеп турат, бирөөдөн кемчилик издеп турат, өзүн андан бийик дайыма абалда кармап туруш үчүн. Анан кемчилик кетирген адамды ошону көзгө сайып көрсөтүп, сен ушундай кылгансың, сен ушундай адамсың, сен акылың деги жок деген сыяктуу мындай айыптоолор көп го бул жашоодочу. Иши кылып эле мен жаман сөз укпасам экен, айыптоого кабылбасам экен, ким мени түшүнөр экен деп жүргөн адамдар толтура го. Мен катачылык кетирип алган адам сөзсүз түрдө өзүн коргой турган, өзүн мындай бир колдоо көрсөтө турган, аяй турган, түшүнө турган, андан ары ошол катачылыкты экинчи кайталабайт элем эгерде ушул жолу мага кечирим берсе деп жүргөн адамдар толтура го, Ооба да, бул сен айтып өткөндөй күнөөкөр табиятыбыздын оорусу да. Бул адам ошо күнөөнүн айынан деп коеюн, ошондой ооруга чалдыккан, анан ошо жагын көрөт да, шарт эле өзүнүн статусун көтөрүш үчүн кээ бир адамдар башканын кемчиликтерин издейт да, ачык айтып турушат. Же баласына эле ошондой болуп, ушундай жемелей беришет. Анан бул аябай бу деле ошо өлтүрө турган мындай уулуу нерсе, мамиле, бул жакшылыкка алып келбейт. Мен бир балам бирөө айтты, кызым мындай сүйлөшүп отуруп, мен ыраазымын атама, анткени ал мен туура эмес жашаган иштеримди жемелебестен өзүм чечүүгө убакыт берди дептичи. Жемелегенде эмне? Ооба, бул өтө чоң. Көп убакыттан кийин айтылды, анан ошол дагы жемиш берди. Жемиш жашап атат.
катачылык, кемчилик мындай кылдың, айтпадым беле, билгенмин, тигинтпейсиңби, мына эми көрдүң, ушундай болмок деген сөздөр, булар ууга толгон, балка менен мээге чапкандай эле сөздөр да. Анын ордуна жанагындай убакыт берип, ооба, жаңылбаган жан жок, мүдүлбөгөн таяк жок. Мындан чыгуу жолу бар, чыгуу жолу жок нерсе болбойт. ооба, колдоо көрсөтүү Деп анан колдон келген акыл насаатты айтып, колдоо көрсөтүү, бул тим эле жана жарага май сүйкөп айыктыруу да. Муну сен айткандай ошондой жанагындай жеме, мен кемчиликтерди айтып чукулоодон мен дагы көп жарата алдым. Анан мен ошо алган жараатты балдардын алышын такыр каалаган жокмун. Колдон келиши аракет кылдым. Мен балдарым башкача айтар, мактана албайм. Кээде жаңылып айтып ийген учурлар болгондур, бирок негизинен аракет кылам аны айтпаганга, анан колдоо көрсөткөнгө. Колдоо көрсөткөндүн ошо жемишин татып, ошо мен күндөлүгүмө жазып койгом, ошо менин сөз мага үчүн кымбат болду. Ошо мен жемелебей, жаман сөздөрдү айтпай, анан мен өзүмдүн ошону чечип алышыма жаратуучу менен бирге убакыт берди депчи. Мен үчүн баалуу болду, турула кылган экенмин деген. Ооба, жакшы, ушунда бактылуу жүрөт. Мен алар менен кеңешем, кадимкидей азыр темаларда, психология боюнча, ушундай сөздөр боюнча, анан көп өсүштөр бар алардачы. Мен ушу сизге уулдарыңыздын сизди кубандырган сапаттары кайсы болду деген суроону берейин деп турганмын да, негизи ушул берүүнүн алкагында. Бирок ошо сиздин маегиңизден улам эле белгилүү болду, уулдарыңыздын сизди кубандырган сапаттары кайсы экени. Алар ошол өздөрү кетирген кемчиликке карата сиздин кылган мамилеңизден туура сабак алышыптыр, эң башкысы. Ооба, мен жашоомдо ошо көп ката кетирдим, чынын айтканда. Жана айткандай чок басып корго түшүп деген сыяктуу. Анан ошону мен айтпадымбы, балдарым ошо колдон келишинче ошондон коргоп калганга бүт күчүмдү жумшадым да. Анан мен ошо балдарымды материал жактан көп камсызлаган жокмун, мындай өзүм жакыр эле адаммын. Бирок балдарым иштеп келип, үй алып, машина алышып иштеп атышат, жашоолору жакшы эле. Анан мен айтам, ошо мен бул жагынан жаман ата болуп калдым, кечирип койгула деген сыяктуу сүйлөшөбүз эми туруп. Балдарым айтат, жок ата, сиз ал акчага сатып алгыс нерсени берип коебуз бизге. Туура. Мен көзүмөн жаш кырып кетет да, ошондочу. Мен бекер жашаган эмес турбаймынбы? Туура айтасыз. Ошол мага дем берет. Ооба. Мен кыйналганда ошону эстейм. Мага дем берет, чынында мен ушундай болуп. Абдан чоң рахмат. Кыргызда баягы уулга карата берилген атадан кем уул, атага тең уул, атадан артык уул деген аныктама бар эмеспи? Анын сыңарындай уулдун кандай болуп өсүп чыгары атанын тарбиясынан толук көз каранды экенин бүгүн дагы бир жолу далилденди окшойт. Сиздин маегиңизден улам мен күткөндөн артык маек болду. Бул бир сиздин кандай десем, эми чындап эле мындай баягы ичимдеги пайда болгон ойду айта кетейин. Сизди мурда сыртыңыздан таанысам, бүгүн бир мындай дарыянын жээгинде отурган бир жакшы учурлар болот го. Сууну карап, көп нерсе жөнүндө ойлонуп, көп нерсе жөнүндө бир турмуш жөнүндө ойлонуп деген. Ошол сыяктуу эле болдум да. Сиз бир чоң дарыядай болуп, ушундай бир жакшы тажрыйбаңызды, жакшы сонун кеңештериңизди айтып кеттиңиз. Сизге чоң рахмат. Ылайым уулдарыңыз сизден кем болбогон, сизге тең болгон, керек болсо сизден артык болгон мыкты уулдар боло берсин. Аларга татыктуу тарбия бергендигиңиз үчүн чоң рахмат. Бул сиздин жеке эле уулдарыңызга эле эмес, уулдарыңыз аркылуу дагы көптөргө өрнөк болдуңуз деп айта алам. Бүгүнкү айтылган кеңештериңиз Жолдош агай көптөргө өрнөк болду деген үмүттөмүн. Чындыгында бизге келип баалуу маек куруп бергендигиңиз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Балдарыңыздын ушул убай урматын көрүп, узак жашап, бактылуу жашап, ден соолукта болуңуз. Ардактуу угармандар, бүгүн биз уул баланын тарбиясы деген теманын айланасында сөз кылдык. Убактыбыз да соңуна келип калганына байланыштуу Жолдош агай сиз менен да коштошконго туура келип отурат. Болбосо дагы көп нерсе жөнүндө сизден сабак алчу нерселерибиз көп экен деп калдым.
Ардактуу угармандар, биздин убактыбыз ушинтип соңуна келип жетти. Бүгүн биз уул баланын тарбиясы деген теманын айланасында маек курдук. Мейманыбыз болсо ар өнөрдүн ээси, котормочу, андан сырткары алтын колдуу жугач уста. Бүгүнкү күндө ушул балдарынын, кыздарынын, баягы небере жээндеринин урмат сыйына бөлөнүп жашап жаткан Жолдош Миназаров агайыбыз болду. Сиздер үчүн болсо кызмат кылгандар мен журналист Асель Кайыпова жана үй бүлөлүк маселелер боюнча консультант психолог Зульфия Абдрасулова болдук. Режиссерлук пультта Канат Алмамбетов кызмат кылды.